Кантип Инстаграмдан тез подписчик жыйноого болот? Мен өзүмдүн учурда үйрөнүп жаткан акылуу курсумду сиздер менен 5 күндүн ичинде акысыз бөлүшөм. Биринчиден, сиздер максат жазып алышыңыздар керек. Максатыңыздар так жана анык болушу керек. Максатыңыздарда мен мынча числодан мынча числого чейин мынча подписчик топтоймун деп жазышыңыздар керек. Андан соң өзүңүздөрдүн товарыңыздарды же кандайдыр курсуңуздарды сатып ала турган же сабагыңыздарды көрө турган адамдар сиздерге катталышы керек. Сиздер ошону аныктап алышыңыздар керек. Мен, мисалы, жаздым өзүмө үч түрдүү адамдарды жазып алдым. Биринчи түрү — блог алып баргысы келген адамдар, экинчиси — бул товарыны, курсуну сата турган адамдар, үчүнчүсү — өзүн өзү өнүктүргүсү келген адамдар. Мен ушу үч түрдүү адамдарды өзүмө жазып алдым. Сиздер дагы ошондой максатыңыздарга өзүңүздөргө керектүү, өзүңүздөрдү көрө турган, сиздерге каттала турган адамдарыңыздарды жазып алышыңыздар керек, аныктап жазып алышыңыздар керек. Менин товарымды жаш муундагы адамдар алабы же кары муундагы адамдар алабы, же болбосо жаш келиндер же кыздар же эркектер, ошону так анык жазып алышыңыз керек. Калган уландысыны экинчи сабагымда көрө аласыздар. Андыктан сиздер мени жоготуп албаш үчүн катталып алыңыздар. 5 күндүк сиздер менен акысыз сабагымды бөлүшөм.